саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр Парижде өтүп аткан олимпиадалык оюндар жалганганда спорттук кайсы бир медалдардын ийгиликтеринин гана эмес, ошол эле учурда ар кандай маалыматта фейк маалыматтардын, жалган маалыматтардын да себепчиси болууда. Бул ошол эле алжирлик боксер Айым Иманхелевдин эркек деген трансгендердик өтүү жасаган деген информация таралып, мунун артынан ал ага карата көптөгөн жек көрүү сөздөрү айтылып, бардык дүйнө бул жөнүндө айтыптыр. Биз бүгүн ушундай спорттогу Париж олимпиадасындагы фейк маалыматтар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто журналистка Асель Сооронбаева. Асель, саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиздер өзүңүздөрдүн ошол чекит медиа сайтыңыздар аркылуу, маалымат булагы аркылуу ошол туура эмес маалыматтарга каршы күрөшүүдү жүргүзөсүздөр. Ошол азыркы болуп аткан алжирлик боксер Айым Иманхелев жөнүндөгү болгон окуя жөнүндө эмне айта аласыздар? Бул кантип башталды? Кантип текшерүү болду? Журналисттер буга кандай карады? Себеби дегенде биз билебиз, буга жалгыз гана жөнөкөй адамдар эмес, биздин президенттин басма сөз кызматынын башчысына чейин реакция жасап ийгенге үлгүрүштү да бул маалымат текшерилгенге чейинчи. Ооба, чындап бул Иманхалиев ошо 46-нчы секундада жеңип чыкканда жана Анжела Карини, анын атаандашы, мени эч качан мынчалык эч ким урган эмес деп ошо токтоткон болчу да, бул беттештичи. Анан кийин колун бербей койгон да, аягында, соңундачы, мелдештин соңунда. Анан Иманхалиевдин сырткы келбети социалдык тармактарда болуп көрбөгөндөй кастыкты жараткан. Ошондой эле дүйнө жүзүндөгү эң чоң аудиториясы бар пикир жаратуучулар дагы бул дезинформация деген бул атайлап маалыматты бурмалап жасоо да, бул бурмалоо же жалган маалымат жасоо, ал мезинформация билбей таратуу да. Ошо мезинформация болуп кетти, мизинформейшн деп коет. Мезинформация болуп мындай такталбаган маалымат билбестиктен тарап кетти. Буну ошол мурунку АКШнын президенти Дональд Трамп баш болгон, ошондой эле Италия премьер министр Джорджо Мелани, Илон Маск деген сыяктуу аябай чоң аудиториясы бар пикир жаратуучулар, инфлюенсерлер ошол мезинформация компаниясына кошулуп өздөрүнүн пикирин билдиргенде, андан ары социалдык тармактардын колдонуучулары болуп көрбөгөндөй, ошол Иманхелевдин дарегине карата болуп көрбөгөндөй хейт, кастык тилин колдонуп, аны ушундай буллинг, кибер кодлоо деп коебуз, кибер буллинг кылып ошол биздин кыргызстандык интернет сегментке дагы тараган. Бул айрым чиновниктердин дагы, айрым журналисттердин дагы бул мезинформация компаниясына аралашып кеткени. Албетте бир караган кишиге мындай көзүнө ишенип, анан тактабай туруп таратып ийгени бул өкүнүчтүү болду. Себеби бул спортчу, алжир спортчусу андай балким кибер кодлоого эмоционалдык түрдө даяр эмес болгон. Бул албетте өзүнүн таасирин тийгизет. Ал ошо 2 күн кодлоо болгондон кийин өтүнгөн болчу мага карата мындай кибер кодлоону токтоткула депчи. Себеби ал учурда анын айрым журналисттер, басылмалар дагы, дүйнөлүк басылмалар, айрыкча орус россиялык басылмалар массалык маалымат каражаттары дагы аны трансгендер, эркек деп айыптап, ошо эркектик күчү менен жеңип алды деген үмүттө маалымат таратышкан. Бирок андан кийин анын атасы, ошол Иманхелевдин атасы бала кездеги сүрөттөрүн, ошондой эле туугандыгы тууралуу күбөлүгүн көрсөтүп, ал кыз болуп төрөлгөнүн тастыктаган болчу да. Андан кийин такталган маалымат ошо мезинформациянын аркасында, айрымдары дезинформация кылып атайлап бурмалап атса, мындай катарда колдонуучулар, пикир жаратуучулар, инфлюенсерлер, алар ошо мезинформация компаниясына кошулуп, ал эми такталган маалымат андан аркасынан кетти. Анан бул учурда бир нерсени мен ошо кечээ мында азаттыкка белгиледим. Пикир жаратуучулар сөзсүз түрдө чоң аудиториясы бар адамдар, чиновниктер деле ошол жоопкерчиликти сезиш керек да. Себеби анын аркасында бир гана ошол Иманхалиевдин, Иман ошо спортчунун гана жана анын үй бүлөсүнө карата аябай чоң эбегейсиз эмоционалдык жоготуу,
буллинг басым болбостон бул мындай экинчи тарабы бар да анын коомду бөлүп жаруу башталат да. Анткени жана хэштег менен I stand with Анжела Карини же болбосо I stand with Иман Халиф деген эки экиден коом мындай ошо касташууга алып келет да. Бул нерсечи дезинформациянын аягы ошондой болот. Ошон үчүн пикир жаратуучулар, аудиториясы чоң адамдар ошол бөлүшүп аткан маалыматты тактаса, текшерсе, анан кийин бөлүшсө жакшы болмок да. Бул дагы ошол кайра эле биз барып медиа сабаттуулукка барып такалабыз да. Ошо. Анан ошол эле учурда мисалы бул маалымат сиз айткандай эле орус тилдүү маалымат булактарында көбүрөөк чыккандыгы негизи эле маалыматтын башы кайда десе ошол жанагы дүйнөдө мындай репутациясы суроо жараткан IBA деген уюм бар экен, ошол жактан келип чыгыптыр да. Бул орустар тарабынан түзүлгөн бокс ассоциациясы, ошонун башчысы Умар Кремлев тарабынан өзүнүн Кремлев. Кремлев тарабынан ошол өзүнүн телеграм каналында айтылыптыр да. Негизи эле ушундай бул жалгыз гана Иманкалиев эмес, ошол эле учурда тайвандык Лин Юйтинге карата дагы ушундай кодулуу аракетин жасаптыр. Бул эки кишини биз ушул убагында кандай аял же Дисквалификация. гендерди тесттен өтпөй калгандыгы үчүн оюнга чыгарган эмеспиз депчи. Бирок ал кандай тест экен деген кайсыл учурда болгонунчу, ушул жерде мисалы сиздин оюңузча бул олимпиада оюндарына катышуу укугунан ажырап калган Орусиянын маалымат булактарынын аракети катары көрсө болобу? Негизи эле олимпиада оюндарынын башынан эле бул аябай көп талкууну жараткан болду да. Бул ачылышынан баштап карай турган болсок, жанагы ар кандай трансгендердик кишилердин ачылышына катышуусу деле көп мындай көп ар кандай пикирди жаратты да. Ушул тармакта дагы аябай биздин орус тилдүү сегментте албетте бул кастык тили көп колдонулду. Ушуга орус тилдүү негизи эле Орусиянын маалымат булактарын салымын кандай деп эсептейсиз? Ачылышы боюнча бир эле сөздү айта кетейин. Бул уюштуруучулар өздөрүнүн катасын, мүчүлүштүгүн мойндап элден кечирим сурады. Бул туура кадам деп эсептейм. Себеби аябай көп адамдардын суроосун жана мындай суроо жараткан, анан ошондой эле нааразычылык алып келген да. Ошол учурда уюштуруучулар кечирим сурап, бирок ошол эле учурда мисалы ошол эле Франциянын 85% халкы буга кандай түз ойдо экенин белгилеген да, бирок кечирим сураган. Бул бир эле маселе, ага токтолбой эле коелу. Ал эми жанагы кодулоо боюнча россиялык басылмаларда аябай мындай басым жасап ишенимдүү айтып атышты. Бул эркек деп, ошол спортчуну эркек деп айыптап ишенимдүү айтып атышат. Бирок анын ошол жакын таангандар ошол машыккан жеринен ал кыз болуп төрөлгөн деп айтып атат. Ал эми эл аралык бокс ассоциациясы боюнча айта кетсем, ал 2023 жылы ошол Иманхалиевди дисквалификация кылган экен. Анткени алар тест тапшырганда жана андай Y хромосомалар чыккан экен. Бирок табиятта ошондой болот экен. Y хромосомалар болсо дагы ошо айымдардын жынысы айым бул мындай сейрек кездеше турган бир Мутация деп нерсе экен коесуз да. беле. Бул мутация билбейм, бирок андай болот экен. Бүгүн ошо Медузадан окудум. Анан дагы бир суроо эл аралык бокс ассоциациясы боюнча айта кетсем, бул олимпиадалык эл аралык олимпиада комитети башка протоколдордун негизинде эч кимдин укугун чектебей тургандай кылып туруп, анан башка протоколдун негизинде олимпиадага жолдомо берет экен да. Ал эми эл аралык бокс ассоциациясын ал кандай мындай ишенимдүү уюм деп тааныбайт экен эл аралык олимпиада комитетичи. Анткени ал жерде финансылар кандай кеткен, прозрачный эмес болгон экен да. Ошон үчүн алар аны тааныбайт экен. Россиялык пропаганда боюнча айта кетсек, бул дайыма ошол чириген батыш, батыш чирип кеткен, батышта ушундай деген пропаганданы дайыма эле жайылтып келет. Бирок ошол эле Орусияда биз ошол мындай көрүнүш буга чейин болуп келгенин билебиз.
ошол эле Тату деген группанын ырчылардын өзүн алып жүрүүсү жана башка жана башка көптөгөн ырчылар атактуу адамдар деле ошол нерсени буга чейин алып келишкен да, мындай жайылтып келишкен болчу. Бирок кийин ошол жана Украина менен жанагындай мамиле курч абал курчуп анан россиялык пропаганда күч алып турган учурда алар ошол нерсени азыр мойундагысы келбейт да. Мен бул эми туура туура эмес деген баадан алысмын, бирок Россиянын өзүндө деле ошол көрүнүш болуп жүргөнү бул факт. Анан азыркы учурда бул россиялык пропаганданын башкы месседж, башкы бир нарративи экени дагы бул дагы факт да. Бул батыш бузулуп кеткен, батышта ушундай көрүнүштөр бар деген сыяктуу жана маалыматты бурмалап аял кишини эркек кылып же болбосо транс кылып ишенимдүү түрдө маалымат жайылтып аткан бул дагы факт. Ошол эле орусиялык басылмалардан көрсөк болот. Анан негизи эле бул эми олимпиадага барган спортчулар өздөрү эле чоң басымдын алдында болот. Алар бүткүл дүйнөнүн өзүнүн өлкөсүн жанагы мындай күтүүлөрүнүн астында басым болуп мындай психологиялык жактан аябай оор болушу турган кеп. Ошол эле учурда бул негизи эле ушундай кастык тилин жаратуу, кийген кийимине, кепетесине карата кастык тилин жаратуу аларга кандай таасир тийгизет? Мисалы биз керек болсо кыргыз тилдүү ар кандай көрүп атабыз, кыргыз тилдүү эле колдонуучулар, социалдык тармактын колдонуучулары биздин кыздардын кийген кийимдерин дагы туура эмес деп таап, аларга карата кандайдыр бир мындай бир ушундай ачык кийинип жүрчү беле деген сыяктуу сөздөрүн окуп калдык. Бул албетте мындай бир өзгөчө диний топтордон чыгып аткан экени маалым, бирок ошол эле учурда буларга кандай таасир тийгизет ушундай кодулуу сөздөрү, кастык тили, бирөөлөргө карата кибербуллинг аларга кандай таасирин тийгизет? Негизи спорт жаатында мисалы үчүн физикалык даярдык анан эмоционалдык психологиялык даярдык эки фактор тең бар болушу керектиги, мындай жогорку деңгээлде болуш керектиги буга чейин деле айтылып жүрөт. Ал эми кибер кодлоо, интернет буллинг боюнча айта кетсем, анын таасири жакшы болбойт эч убакта. Ал керек болсо айрым учурда суицидке да алып келиши мүмкүн, депрессияга алып келиши мүмкүн. Кибер кодлоо эч убакта мындай жакшы таасир бербейт да, ага иммунитет мындай көнүш керек да. Адам мисалы үчүн көп ирет кибер кодлоого калып келген адам иммунитети пайда болуп ал нерсеге көнүп калат дагы мындай азыраак реакция бере баштайт, бирок ошондо деле ага таасирин тийгизет. Ал эми мисалы үчүн биринчи жолу ошол спортчулар болобу же башка катарда колдонуучу болобу кибер кодлоого ушунчалык мындай буллингке туш келсе, албетте ал анын жалпы мындай психологиялык эмоционалдык абалына таасир тийгизет. Иман Халилов боюнча айта кетсем, ал мындай кодлоого биринчи ирет туш болсо керек мындай бүткүл дүйнөлүк масштабтачы, бирок ал өзүнүн маегинде айтып атат, мен адамдардын пикирине маани бербейм, алар эмне десе ошол дей берсин, мен бул жака олимпиадага башка максатты көздөп келдим деп айтып атканы менен, биз баарыбыз адам болгондон кийин, адамдык фактор болгондон кийин кибер кодлоо эч убакта мындай айрыкча биринчи жолу туш болуп аткан адамга ал эч убакта мындай жөн эле өтүп кетпейт да. Ал сөзсүз түрдө эмоционалдык психологиялык абалга залакасын тийгизет деп мен медиа сабаттуулук боюнча тренер катары ишенимдүү айта алам. Себеби бул дагы ушул лаборатория Касперского деген уюмдун изилдөөсүндө дагы айтылат. Андан башка дагы биздин журналисттер деле активисттер деле дайыма ошондой буллингке туш болуп келет жана андан соң жанагындай психологтор менен жолугуп ошол мындай кандай десем бул нерсенин үстүнөн иштешет да, иштешет. Андан кийин уже бара бара иммунитет пайда болуп көнүп анан таптакыр мындай кенебе калган эмеге жетпесе деле баары бир мындай азыраак реакция кылган учурга жетет да. Анан сиздин оюңузча эмне үчүн элдер ушундай бир кайсы бир туура эмес маалыматтарга, фейк маалыматтарга аябай бат алдырып ийгенге даяр да? Мисалы ошол эле биз көрдүк, бул жанагы Гарри Поттердин автору JK Роулингтен баштап дүйнөлүк ошол эле Дональд Трамп, Илон Маск, башкалар дагы ушул олимпиада оюндарынын негизи мындай бир
жалпысынан эле Олимпиада оюндарынын абройуна шек келтирүү аракетин ушул Иманхалевдин кейси аркылуу аракет кылышты да. Эмне үчүн баары эле ушул фейк маалыматтарга бат ишенип калышат, бат баш ийишет, таратышат бат-баттан? Бул жерде бул атайлап жасалган фейк болгон жок да. Башында бул жөнүндө жана мен айтып кетпедим, мизинформация деп, мизинформейшн. Анткени адамдар өздөрүнүн көргөн көзүнө ишенет да. Мисалы Катардагы колдонуучу ал адам көп мындай спорт менен машыгып аябай чоң нагрузка менен иштеп жүргөн болсо, чындап эле ошол аялдык гормон азайышы мүмкүн да. Мен мындай ал жакта эксперт эмесмин, бирок адамдар көргөн көзүнө ишенди да. Бул жерде тактабай туруп жайылды, айрыкча пикир жаратуучулар жана чоң аудиториясы бар инфлюенсерлер, премьер министр, Италия премьер министри, ошо Гарри Поттердин автору, Дональд Трамптын деле аябай чоң аудиториясы бар. Алар ошол көрө эле көргөн көзүнө ишенди, бирок такталган маалымат дайыма мындай кечигип келет да. Аркасынан келгенден кийин менин оюмча бул жетти да такталган маалымат. Азыр ар бир колдонуучу ынанды ошол чындап эле Иманхалеев эркек эмес экенине ынанды. Бирок бул жерде эмоциялар да ойноп кетет, бул жерде пропаганда дагы жана антип өзүнүн күчүнө салды. Россиялык пропаганда деп атпайсызбы? Ал дагы ошол педальдарын басып ошол жерден кармап калып, маалыматты болушунча жайылтып аракет кылды. Бирок чындык баары бир сыртка чыкты. Азыр мен ойлойм, ар бир эле колдонуучу, ар бир адам ошол көзү жетти жана бала кездеги сүрөттөрүн көрдү, туугандыгы тууралуу күбөлүгүн көрдү, атасынын маегин көрдү. Бирок азыр деле ошол айрым россиялык басылмалар вот отец явно защищает свою дочь деп ушул сыяктуу мындай бердирбей атат, алдырбай атат да ошол чындыкты мынакей деп такап көрсөтүп атса деле болбой эле ошондой макалалар чыгып атканын азыр көрдүм эфирге даярдаматып. Жанан бул жерде эми дезинформация болуп кетти. Башында ошо мизинформейшн болсо, азыр дезинформейшн, фейк маалымат атайлап жасоо, атайлап маалыматты бурмалоо жүрүп атат. Эми бул кандайдыр бир топко чындап эле керек нерсе болуш керек да. Муктаждык, алардын муктаждыгы болсо керек ошондой. Анан дагы бир суроо ушул теманын алкагында. Негизи эле бул фейк маалыматтар сиз айткандай жалпы эле мындай чоң кесепеттерге алып келе турганын да көрүп атасыз. Бул үчүн жалпы дүйнөдө ошол эле Англиядагы азыркы күндө болуп аткан окуялар бул кандай эки элдин ар кандай динди карманган адамдардын ортосундагы чоң кагылышууларга алып келип булар адам өлүмүнө чейин алып келип атканын көрүп атабыз. Негизи эле сиздин оюңузча бул фейк маалыматтарды таратууну кантип алдын алса болот? Аларды элдерди кантип сактаса болот? Коомчулук аны фейк маалымат экенин кантип билүүсү керек? Эгер Биз мисалы мен башынан бир баштап эле мынакей жаңылыкты окуп атсам, анын ушул бир жери туура эместей сезилип атат деп мындай жок дегенде бир күмөн ойду санап э кандай кетиришим биз башынан эле ошол факт чек ишке киргенден бери мына 5 жылдан ашып калды. Ошондон баштап эле айтып келебиз, фейктин эң башкы антидоту, эң башкы вакцинасы бул медиа сабаттуулук деп айтып келебиз. Анан ошол сыяктуу кейстер, мисалы бул медиа сабаттуулук жаатында дагы көптөгөн жумуштарды элге жайылтып билим берүү керектигинен кабар берет. Керек болсо ошол эмоция калдырып пикир жаратуучулар. Мен деле мисалы көргөн көзүмө ишендим, бирок бөлүшкөндөн кармандым. Анткени ошол факт чек жаатында иштеп калган үчүн эле кармандым. Эгерде мен Катардагы колдонуучу болсом, албетте бөлүшүп өзүмдүн эмоцияларымды кошуп бул мизинформациянын жайылышына сөзсүз түрдө салым кошмокмун. Болгону ошол факт чекте иштеген тажрыйбам. Анткени бул жерге журналисттер дагы аралашып кеткенин көрдүк да. Кыргыз журналисттер деле, башка өлкөлөрдүн журналисттери деле аралашып кеткенин көрдүк. Болгону биз ошол факт чекте иштеп 5 жылдан бери ошо медиа сабаттуулук деп какшап келген үчүн эле балким ошол эле фактор мени токтотуп калды. Бо жок дегенде Инстаграмга сториске чыгармакмын да. Андан деле кармандым. Анткени бул маалымат текшериш керек экен, балким бул жерде мындай чындыкка дал келбей калышы мүмкүн деген мындай күмөн жаралды да.
Анан биз дайыма айтып келебиз, фейктин эң чоң вакцинасы, антидоту бул медиа сабаттуулук, маалыматты ылгай билүү, маалыматты фильтрлөө, чын жалгандын белгилерин айырмалоо, жана андай эмоционалдуу тексттерден арылуу, мындай эмоционалдуу тексттерди көргөндө күмөн саноо дегенчи, бул жерде аябай эмоция аралашты да. Ошол эле италиялык спортчунун өзүнүн эмоциясы жана кол бербей койгону, андан кийин кечирим сурады, бирок андан кийин экинчи күнүбү, канчанчы күнү кайра кечирим сурап, ошо кол бербей койгон, спорттун эрежелери бар да өзүнүнчү. Анан ал деле ушул анын өзүнүн баягы туура эмес кылганын моюндаганы деле ушул коомчулукка, аудиторияга бул маалымат так эмес экенин ынана турган бир себепкер болуп калды да. Ал нерсени бааладык да. Мисалы адам өзүнүн кемчилигин айтып мойындаса, билсе, бул дагы мындай жакшы фактор деп эсептейм, бул жеке пикирим да. Бирок менин баамымда ошол баары бир көпчүлүк эл азыр билип калды да бул маалымат чындыкка дал келбейин. Жоо рахмат. Акыркы суроо ушул эле темада негизи эле эгер фейк маалыматтар көбүрөөк, мисалы сиз айткан медиа сабаттуулук аз, мындай сапаттуу журналистикасы аз, баарын тексергенге журналисттердин мүмкүн саны же болбосо мындай эркиндиги жок Убактысы, ресурсу. жерлерде, ресурсу жок, убактысы жок жерлерде фейк маалыматтардын көбөйүшү эмнелерге алып келиши мүмкүн? Мүмкүн ошол эле дүйнөлүк кайсы бир кейстер бар, Кыргызстанда мүмкүн кейстер бар, булар кандай жыйынтыктарга алып келет? Коркунучу кандай? Фейк маалымат чындап эле аябай кооптуу. Бул улут аралык кастыкты козготушу мүмкүн, жана сиз жогоруда айтып кетпедиңерби? Улут аралык кастыкты козготушу, дин аралык кастыкты козготат, регион аралык, аймак аралык кастыкты козготат. Бул аябай кооптуу да, фейк маалыматтын көп болушучу. Ал адамдардын өлүмүнө алып келиши мүмкүн. Ошол эле жана кыргыз тажик жаңжалында кандай деген фейк маалымат тарады. Факт чекерлер, негизи журналисттер ошо элге так маалымат бериш үчүн күнү түнү иштеп атышты да, ошол маалыматты баягы эскалация чыңалууну токтотконго аракет кылышты да, андан ары тарап кетпегенечи. Анткени ушундай окуяларда, ушундай эмоционалдуу, мындай дөмөк болгон, элдин көңүлүн бурган, мисалы Олимпиадага азыр бүткүл дүйнө жүзү карап аткан учурда фейк болуп көрбөгөндөй ыкчам тез менен тилекке каршы ушундай жайылат. Ошон үчүн анын көбөйүп кетиши, аны ошон журналисттердин же болбосо пикир жаратуучу блогерлердин чоң аудиториясы бар адамдардын, колдонуучулардын ошону токтотуп, убагында ушундай такталган маалыматты кое берип жана атасынын маегинин жайылышына деле журналисттердин, блогерлердин салымы чоң да. Алар ушундай чоң аудиториясы барлар жайылтпаса, биз балким чындыкты билбей деле калмакпыз да. Халиф андан аркы беттешүүлөрү кандай болмок, бул дагы чоң суроо боюнча калмак да. Ошон үчүн бул жерде биз так маалыматты жайылтууда журналисттердин эмгегин дагы баса белгилегим келет да. Кооптуу, албетте, аябай кооптуу, өлүмгө, чыңалууга алып келет, өлкө аралык кастыкка алып келет. Бул нерсеге биз күбө болуп эле келатабыз, ошол тажрыйбабызда жана андай төгүндөгөн учурда андай нерсеге күбө болуп эле келатабыз. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Париж Олимпиадасы учурундагы фейк маалымат, алар спортсмендердин негизи эле Олимпиаданын өзүнүн абройуна кандай таасир тийгизет, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто журналист, Чекит медиа ресурсунун башкы редактору Асель Сооронбаева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыпбекмин. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.